Рахмат, урматтуу кесиптештер. Негизи айтылбай турган сөз эле чыгып кетти, өз эле дейт. Азыр мына элдик топтун лидери Акылбек Тогузбаевич айткандайында пикир келди. Чынында 2020 жылы революция болгондо эмненин негизинде болду эле? Парламенттик шайлоо ыплас өткөн негизинде. Алгачкы катализатор 3 саясий партия болгон. Мекеним Кыргызстан, Кыргызстан биризи биримдик. Ошолордун дээрлик көпчүлүгү бүгүн мына азыркы бийликти эле курчуп алып, кошоматтанып, жоон топ болуп жүрөт да. Буну эч ким тана албайт. Икрам Илмиянов дегендин аты да аталып кетти. Принцип уголовного судопроизводства неотвратимость наказания деген болуш керек, чтобы андан кийинкилер андай кылмыш кылбаш үчүн. Ошол өмүрүндө бир кити окубаган адам өмүрүндө только баранканы крутить эткен адам ушул саясий элитаны түптөгөн. Ар бир парламентке өтчү депутаттарды бул өтөт, бул өтпөйт деген. Эмне үчүн азыр ал байлыкты топтоп, жыргап, куунап жашашы керек? А башка жөнөкөй майда тоо курдагандар соттолуп кетиши керек. Менимче саясий баа берилиши керек. Рахмат.